Борбордук шайлоо комиссиясына жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованын жогорку билими тууралуу диплому боюнча УКМКдан материалдар келип түшкөн. Жогорку кеңештин депутаты Орозайым Нарматованы Жалал-Абад мамлекеттик университетине мыйзамсыз кабыл алуу фактысы боюнча аталган окуу жайдын жооптуу кызматкерлерине кылмыш иши козголгону кабарланган. Тергөөчүлөрдүн айтымында учурда депутат Нарматованын диплому артка чакыртылып, учурда диплому жок калганы айтылды. Жана ошондой эле Москвада окулган орто билими боюнча дагы дипломдун нускасы жана көчүрмөсү дагы жок болуп чыккан. Кошумчалай кетчү дагы бир жагдай 4-5 курста экзамен тапшыруу үчүн Россиядан келбегени дагы билинди. Мындан тышкары билим министрдин өкүлүнүн айтымында Бухучет деген орто билими бар адам журналистика боюнча жогорку билим алуу үчүн аталган окуу жайга тапшырганы дагы мыйзамсыз болуп чыккан. Жыйынтыгында аталган маселе боюнча БШК мүчөлөрү добуш берип, Нарматовага берилген депутаттык мандатты артка чакыртып алуу токтом долбоорун кабыл алышты. Ошентип Орозайым Нарматова мындан ары депутат эмес болуп, мандатынан ажыратылды. Нарматова в 2013 году не предоставила, вообще не писала заявление, не предоставила копию диплома об окончании колледжа Московского. То есть все необходимые документы, которые должны были быть ею представлены при поступлении на 3-й курс, она не представила. Это правильно? Я правильно понял? Данный факт подтверждается тем, что в ходе выемки личного дела студента в личном деле не было документов, требующих положению. В личном деле была лишь копия диплома Джалабадского государственного университета 2017 года об окончании, лист студента, листочек студента и все, и лист приказов. Других документов не было в личном деле Нарматовой. Иными словами, при отсутствии документов она не должна была быть зачислена в Джалабадский государственный университет. Я правильно понял? Да, есть, наверное, мы сейчас будем дальше разбираться, есть порядок зачисления абитуриентов в высшие учебные заведения. Получается, вы еще не установили, да? Все обстоятельства дела. Что именно не установили? И вы говорите, да, вот мы еще расследуем, мы в части там 9-10 семестра там оценку дадим. То есть, понимаете, вы предоставляете информацию, по которой я сейчас вот не могу, да, прийти к какой-то позиции. Поэтому вы должны четко отвечать. Я вам четко отвечаю, то, что в личном деле студентки Нарматовой не было заявления с просьбой о зачислении в Джалабадский государственный университет. В личном деле Нарматовой не было копии аттестата о среднем специальном образовании, который послужил основанием для ее зачисления. Не было оригинала данного документа. Далее, за 9-10 семестры студентки Нарматовой были выставлены оценки, однако, согласно сведениям о пересечении государственной границы, в указанный период времени Нарматова не находилась на территории Кыргызской республики. В этой связи комиссия Министерства образования Кыргызской республики проверила все эти факты. В этой связи диплом Нарматовой был отозван. С 19 января 2022 года у Нарматовой, депутата Нарматовой Орозайым Кочкунбаевны не имеется диплома, подтверждающего о высшем профессиональном образовании. Спасибо. Пожалуйста. И к представителю Минобразования. Могли бы вы тоже четко, ясно дать ответы на ранее поставленные вопросы? Что было в результате проверки, которая проведена комиссией? Что установлено? Вот следствие установило свою информацию, потом вы создали комиссию, это требование законодательства, да? Да. Комиссионно рассматривается вопрос законности поступлений, выдачи дипломов. Вот комиссия создана, она свою работу провела. К каким выводам она пришла? На основании чего к таким она выводам пришла? Потому что вы говорите, комиссия рекомендовала отозвать, да, диплом. Соответственно, на основе проверки, которая установила, да,
незаконность выдачи, незаконное зачисление, да? Пожалуйста, ответьте, еще раз повторите, пожалуйста. В работе Четко и ясно. В работе этой комиссии Какие нормы закона нарушены? я не принимала участие, но, как я выше сказала, при поступлении был нарушен порядок приема в высшее учебное заведение Кыргызской Республики, пункт 1.5. Это зачисление не по соответствующей специальности, это первое. И Какая норма при этом нарушается? нарушается норма, вот я сказала, Какого что закона? на обучение вуза по ускоренным программам соответствующих специальностей принимаются лица, имеющие диплом государственного образца о среднем профессиональном образовании соответствующего профиля. А вот как даже признался сам представитель Нарматовой, и как написано в заключении комиссии, при зачислении, при поступлении на для получения высшего образования депутат Нарматова предоставила диплом по специальности бухучет. А она была зачислена и обучалась по специальности журналистика. Мы этот факт подтвердили, что противоречит закону и правилу, порядку приема в высшее учебное заведение Кыргызской Республики. Дальше. Последующим то, что Комитет национальной безопасности. Вы, пожалуйста, итоги работы своей комиссии Нет, говорите. я к тому, Госкомитет что- нацбезопасности свою информацию сказал. Теперь ваша комиссия к каким выводам пришла? Я почему сделаю ссылку, то, что факт непребывания депутата, на той момент студентки Нарматовой на территории Кыргызской Республики, но в то же время, которая успешно сдала 9-10 семестр, это тоже министерство поручило университету, Джалабадскому государственному университету рассмотреть факты, подтвержденные комиссией, то есть выявленные. А комиссия Джагу, созданная ректором Джалабадского государственного университета из числа своих сотрудников, они подтвердили, что действительно Нарматова не сдавала 9-10 семестр. И они дают предложение ректору, свое не предложение, а рекомендацию, что подтверждается и что они рекомендуют аннулировать оценки за 9-10 семестр. Мы поручили, а внутренняя комиссия университета сама вынесла такое решение. Вопрос можно? Вы говорите, вы поручили, пусть они, этот университет проверяет, там комиссии создает, а ваше участие как надзорный орган, никакого там необходимости нет, что ли? Нет необходимости есть, но на момент создания комиссии все документы, изъяты из архивов Джалабадского университета Комитетом национальной безопасности Кыргызской Республики в лице представителей. Но по сохраненным архивным документам и ведомостям, по копиям, комиссия выявила эти нарушения. Вы на вопрос просто ответьте коротко. Ваше участие как надзорный орган Министерства образования и науки должен быть там при проверке документов? А законность этой Нарматовой выдаче? Комиссия была создана, представители были в Бадском университете. И кто именно был, если не проректор по науке Государственного университета и начальник, если я не ошибаюсь, учебного управления ОЖГУ. Копии приказов можем предоставить. Просто его с собой у меня сейчас нет.
У меня их тоже с собой нет, я вот мне сказали. Выводы комиссии Минобразования, да, тогда зачитайте по итогам проверки законности выдачи Так, ну, диплома депутату Нарматову. После констатации фактов в связи с вышеизложенным комиссия сделала вывод, что диплом государственного образца выдан Нарматовой Орозаим с многочисленными нарушениями нормативных правовых актов в области образования и рекомендует руководству Жалалабадского государственного университета: первое, аннулировать результаты зачетов и экзаменов Нарматовой за 9-10 семестр; второе, отменить решение Государственной аттестационной комиссии от 14 апреля 2017 года о присвоении Нарматовой квалификации журналист. Третье, отозвать диплом ОВ за номером 17-00-38-584, выданный на имя Нарматовой Орозаим Кочкомбаевны 5 июля 2017 года за регистрационным номером 8763. Четвертое. Рассмотреть административную ответственность сотрудников университета, допустивших нарушения. На основании выводов комиссии приказ издан о признании недействительным, да, диплома? Да, приказ ректора Джалалабадского государственного университета номером 6/163 от 19 января 2022 года. Ну, он тут на кыргызском языке, зачитать, да? Буйрукту жокко чыгаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин 22 жылдын 15 ноябрындагы номер 30/1 буйругу менен түзүлгөн комиссиянын корутундусунун Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин 2022 жылдын 19 январындагы номер 02-2/75 сандык каттын негизинде филология факультетинин сырттан окуу бөлүмүнүн журналистика адистигинин ЖЗК 1-11 тайпасынын мурдагы студенти Нарматова Орозаим Кочкумбаеванын биринчи 2015-16 жылы окуу жылынын 9-10 семестрдеги окуу экзамендик сессиясынын экзамендик зачетунун бааларын жокко чыгарылсын. Экинчи, окуу планын толук аткарбады деп эсептөө менен мамлекеттик сынактарга киргизүү боюнча чыккан 2017 жылдын 6 апрелиндеги номер 6/520 буйругунун Нарматова Орозайымга тиешелүү бөлүгү жокко чыгарылсын. Үчүнчүсү, мамлекеттик аттестациялык комиссиянын 2017 жылдын 14 апрелиндеги Нарматова Орозаим Кочкумбаевнага журналист квалификациясын ыйгаруу жөнүндөгү токтому жараксыз деп табылсын. Төртүнчүсү, окуу планын толук аткарып, мамлекеттик сынактарды тапшырып бүткөндүгүнө байланыштуу журналист квалификациясын ыйгаруу менен студенттердин катарынан окуу жайдан чыгаруу жөнүндөгү 2017 жылдын 15 июнундагы номер 6/680 буйругунун Нарматова Орозаимга тиешелүү бөлүгү жокко чыгарылсын. Бешинчиси, Нарматова Орозаим Кочкомбаевна 2017 жылдын 5 июлундагы каттоо номер 8763 берилген ОВ 17-00-38-584 сандуу диплому кайра чакырып алынсын. Алтынчысы, университеттин ушуга ишке тиешелүү кызматкерлерине тартип чара көрүлсүн. Негизи, окуу бөлүмүнүн башчысы Сакбаеванын билдирүүсү Кыргыз Республикасынын Билим берүү Илим министрлигинин 2022 жылдын 15 январдагы 30/1 буйругу менен түзүлгөн комиссиянын корутундусу Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин
2022 жылкы 19 январындагы номер 02-2-75 сандуу каты окуу боюнча проректордун кол тамгасы, ректордун резолюциясы. Ректор Усенов, окуу бөлүмүнүн Рахмат. башчысы Акматова. Рахмат. Суроолор барбы дагы коллегалар? Отура бериңиз. Урматтуу коллегалар, биз ушул эки мамлекеттик органдын маалыматын уктук. Маалыматка ылайык бүгүнкү күнү мурда талапкер Нарматова каттоо үчүн берилген жогорку билим боюнча документ жараксыз, мыйзамсыз берилгендигине байланыштуу жараксыз деп табылып, чакыртып алыныптыр. Демек, бүгүнкү күнү Нарматованын жогорку билими жок дегенди билдирет. И поэтому рабочая группа, проект решения рабочей группы был озвучен. По проекту решения какие будут предложения? Нарматованын өкүлү сөз сурап атат. Да, пожалуйста. Жок, микрофонго. Саламатсыздар да бир жолу. Бул жерде мындай маселе болуп атат эчке. Эң эле чоң келип, удардын бардыгы Нарматовага түшүп атат да. Бул өкүлдөрдүн мен көргөм жанакында дагы. Анан министр образования жана УКМКга да кайрылат элем. Биринчи ошол мыйзамды бузган өкүлдөргө чара көрүңүздөр суранычы. Андан кийин последствиясы Нарматовага тийсин. Биринчи ошолордун мыйзамына ылайык сиздер кандай чара көрүп атасыздар азыр? Сиздер даярдаган документти Минобразование аткарды деп өзү айтып атат эжеке азыр. Сиздердин маалыматыңарга жараша оценка берип атат образование. Азыр өзү айтты эжеке дагы. Силердин берген маалыматыңарга карата гана жыйынтык чыгарып атат. Туурабы? Жок, Мирлан мырза, сиз улам эле чыгып, улам эле туура эмес трактовка берип атасыз да баарынын сөздөрүнө. Эжеке, азыр Минобразование өзү айтты. Анткени жанагы 9-10 семестрде бир маалымат жанагы бул жерде мыйзамдын талабы бар. Каждый вот эти сессии сдаются лично, да, обучающимся студентам деп. Анан здесь факт, соответствующие органы следствия предоставляют тот факт, что в периоды сессии она отсутствовала. Ошол маалыматты текшерип, комиссия билим берүү министрлигинин жана Жагунун кызматкерлери менен комиссия аны текшерип, аны далилдеп атат. Только в этой части, я так понимаю, да? Түшүндүм. Макул. Но при этом комиссия в соответствии с требованиями законодательства проверяет наличие соответствующих документов в архивных досье Нарматовой, которые хранятся в архиве Джагу. Поэтому здесь не надо вот как бы трактовать иначе, чем это было представлено официальным органом. Анда жанакылы сөзүмө кайтайын. Биринчи ошол мыйзам бузгандарды чарасын көрүңүздөр. Биринчи. Ошону договорго баарына киргизиңиздер. Ошол мыйзамдарды кимдер бузган? Ошол ал жактан колледжден келген документтерди алып келбеген, копияларды жоктоп атасыздар, документтер, оригиналдарды жоктоп атасыздар. Ошолордун баардыгын кабыл алган адамдардан баштап
биринчи чара көрүңүздөр. Андан кийин Нарматовага жетсин. Ким кабыл алды университетке? Ким зачетторду койду университетте? Андан Бул кийин маселе боюнча рахмат Мирлан мырза, бул маселе боюнча толук маалымат берилди тергөөчү тарабынан. Ошол тийиштүү кызматтык адамдар Жалал Абад университетиндеги ушул мыйзамсыз жана каттоо жана чыгаруу диплом берүү боюнча мыйзамсыз аракеттер үчүн жоопкерчиликке тартылат деп сизге маалымат берилди. Түшүнүктүү. Next TV-да көрсөңүздөр пресс катчы Жагунун пресс катчысы өзү маалымат берип атат. 2013 жылдан баштап 2017 жылга чейин Орозайым Нарматова толук окуусун окуп бүттү депчи. Эжеке. Бул жерде мындай түшүнбөстүк ар жактан келип чыгып атат да. Как будто бир жактан бирөө мындай түрткү кылып ушул чечимди чыгарып бересин дегендей гана. Жок, Мирлан мырза, сиз жана коллегалар айткандай, сиз Нарматованын билими жөнүндө толук маалыматка ээ эмес экенсиз да. Анткени сиз азыр айтып атасыз, канчанчы жылдан баштап толук окуду деп. 2013-төн 2017-ге чейин. Жок. Анда Жок, пресс служба. Next TV-де маалымат башкача айттыңыз азыр. Пресс катчы берген маалымат боюнча 2013 жылда тапшырган, 2017 жыл бүттү деп пресс катчысы айтып атат эчеке. Ал видео бар бизде. Бул жерде азыр мен Мирлан мырза, биз жанатан бери бир нече жолу мындай маалымат берилди. 13 жылдан баштап 17 жылга чейин жанагы кыскартылган форматта жогорку билим алды. Анткени сиз ошол Нарматова талапкер катары документтерди берип атканда, партия берип атканда, ал жерде диплом берилген. Ошол дипломдо мына жазылып турат. 13 жылы кирди окууга, жагууга. Мурдагы билими жөнүндө документ деп катары ушул орто кесиптик билим жөнүндөгү документ деп белгиленип атат. Демек, бул жанагы негиз катары жана кыскартылган программа менен 3 жылдык мөөнөттө жогорку билим алууга негиз түзүүчү документ катары көрсөтүлүп атат. Ошол документтер комиссиянын тергөөсүн текшерүүсүн деп. Ошондуктан сиз түшүнбөй атасыз. Жана 13 жылдан 17 жылга чейин алынган билими жанагы атайын кыскартылган тартиптеги билим, атайын кыскартылган программа менен алынган билим. Түшүнүктүү. Бул жакта азыр УКМКнын өкүлү дагы айтып кетти да. Биз Россия Федерациясына запрос бердик депчи. Ошо запростун немеси келдиби? Ал жактан кайра силерге подтверждение бердиби? Анын баары азыр айтылган. Жок, Мирлан мырза, бул жерде анын баары айтылып кетти да эжеке. Суралган, айтылган, маалымат толугу менен угулду. Жоо келди деген. Садитесь, пожалуйста. Садитесь, пожалуйста. Да, пожалуйста. Мирлан мырза, мындай да биринчиден талапкылардын астында кичине жоопкерчилик сезим дагы болуш керек да. Ушунча окууну бүтүп туруп аттестат болуш керек да. Анан кийин силер эрте карап атасыңар, анан УКМК эмне болду, жооп бергиле деп. Жооп бербейт. Мисалы. Жок, и жооп бербейт, мисалы. Жок, мен айтканым. Өзүңүздөрдө деле кичине жоопкерчилик болуш керек да. Жок, жоопкерчилик, аттестат. Эң чоң диплом дегеним, эң чоң маселе ушул боюнча болуп атпайбы, диплом боюнча. Эми диплом болуш керек, мына баарыбызда диплом бар да. А бул баягындай Просто дело в том, что когда
вы заканчиваете обучение в университете или где бы то ни было, в случае, если вы сдавали для обучения подлинник документа о предыдущем образовании, то после окончания университета он возвращается, подлинник. Вы имеете право вместе с дипломом получить подлинник документа, на основании которого вы поступали в университет. То есть любой гражданин поступал в университет. Поэтому здесь, я думаю, тоже неправомерное такое обвинение. Да, в том-то и дело, что нету, да, копий. И поэтому запрошено в рамках следствия у вас было, и у вас тоже не имеется. Да, для дополнения, да, следователь просит слова, пожалуйста. Я думаю, для представителя, да, депутата Нарматовой хочу пояснить. Согласно Конституционному закону Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жоғарғы Кеңеша Кыргызской Республики, статьи 59, части 2, депутатом Жоғарғы Кеңеша Кыргызской Республики может быть избран гражданин Кыргызской Республики, достигший на день проведения выборов 25 лет, обладающий избирательным правом, имеющий высшее профессиональное образование. Да? Согласно приказу Жалбатского государственного университета за номером 6/163 от 19 января 2022 года диплом Нарматова Оразаим Кочконбаевна отозван. В настоящий момент у Нарматова Оразаим нет диплома об высшем образовании. Я на вопрос ее же не могу отвечать, да, правильно? Я предоставляю ему просто разъяснение. Не, разъяснить ему. Рахмат. Сиз айтып атасыз, диплом бар, жана бухучет боюнча. Мен дагы кошумча жана билим берүү министрлигинин маалыматын айтып кетет элем. Азыр вот юристтер берип атышат. Бизде Евразиялык экономикалык уюмунун алкагында атайын ушул есть соглашение о взаимном признании эквивалентности документов об образовании, и это соглашение подписано в том числе Российской Федерацией и Кыргызской Республикой тоже, да, утверждено и имеет законную силу. Здесь статья 5. Дипломы о среднем специальном образовании, выданные в государствах-участниках, соответственно, признаются сторонами эквивалентными, то есть соответствующими при продолжении образования в соответствии с указанными в этих документах специальностью, то есть профессией или квалификацией. То есть только по родственной, да, так надо понимать, специальности можно брать диплом о среднем специальном образовании для продолжения, полученный в одной стране, для продолжения обучения и получения высшего образования в другой стране. Соответственно, вот вы сами утверждаете, что диплом был по специальности бухучет, а образование получалось, высшее образование в Джалабадском университете по специальности журналистика. То есть это не соответствует в том числе межгосударственным соглашениям о взаимном признании документов об образовании. Рахмат, урматтуу коллегалар, анда башка суроолор жок болсо чечим долбоору сунушталган. Чечим долбооруна бирок токтом долбоору сунушталган.
токтом долбооруна редакциялык өзгөртүү сунуштайт элем. Биз бул жерде талапкердин дагы жанагы мурдагы действовавший раньше кодекс о проступках тоже предусматривал, да, что предоставление кандидатам на выборную должность заведомо недостоверных сведений, предусмотренных законодательством о выборах, а также сокрытие сведений, которые являются препятствием для выдвижения, регистрации и избрания, да, влечет соответствующую уголовную ответственность, да, по законодательству. Но с 1 декабря у нас действуют другие, но на момент регистрации, участия в выборном процессе действовал Кодекс о проступках. Это для информации хотела бы сказать, для того, чтобы обозначить, что кандидатам, собственно, предоставлены были документы недостоверные, нарушены требования статьи 61. И поэтому в проекте решения предлагается отменить регистрацию кандидата и на основе этого пункта уже отменить решение Центральной избирательной комиссии в части определения результатов выборов и решение о регистрации депутатов Жогорку Кеңеша, касающиеся, в части Нарматовой Розаим Кочкамбаевны. Или какие-то мнения другие будут? В части признания избранным депутатом. То есть мы можем, конечно, редакционно сейчас еще поручить юристам, да, окончательную редакцию выработать, но речь идет о том, чтобы отменить регистрацию кандидата в связи с вот этим предоставлением недостоверных сведений, нарушением требований ряда статей Конституционного закона и отменить соответствующие постановления о признании избранным депутатом Нарматовой и о регистрации депутатом в части Нарматовой, отменить соответствующее решение ЦИК в части депутата Нарматовой, да? То есть именно касающееся признания избранным депутатом и регистрации ее депутатом. То есть в двух решениях ЦИК норма положения, касающиеся депутата Нарматовой. Соответственно, из ряда частей будет состоять этот проект решения, да? Согласно статье 46 в связи с нарушением требований статей 61 Да, 46, 59, 61. Отменить регистрацию кандидата и на этой основе отменить решение в части признания избранным депутатом и в части регистрации депутатом Жогорку Кеңеша. Но юристы, юридический отдел выработает окончательную редакцию, согласует. И дополнений нету к проекту, да? Анда анда ошол сунушталган чечим долбоору добушка коюлат. Добуш берсеңиздер ким макул?
Бир добуштан кабыл алынды, 10 макул. Урматтуу Нарматованын өкүлү Мирлан мырза, албетте бул чечим менен макул болбосоңуздар, сиздерде сотко арыздануу укугуңуз бар. Рахмат. Кийинки маселелерге өтө берели. 12-нчи маселе. 12-ден 16-нчы маселеге чейин 5 маселе ушул Свердлов жана 1-Май шайлоо округдар боюнча көрсөтүлгөн талапкерлердин ыйгарым укуктуу өкүлдөрүн каттоо жөнүндө суроолор болуп атат. Ошондуктан каршылык жок болсо бир баяндама угуп чечимге өтсөк. Баяндамачы Кожокеева. Номер 29 Свердлов шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына өзүн өзү көрсөтүү тартибинде көрсөтүлгөн талапкер Жумагазиева Нуржан Курманбековнанын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүн каттоо жөнүндө 2022 жылдын 18 январында түшкөн арызына байланыштуу шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Токтогулу Асель Манасовнаны жана финансылык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Токтошова Уркуя Абдысалиевнаны каттоо жөнүндө номер 29 Свердлов шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши депутаттыгына талапкер катары өзүн өзү көрсөткөн Ибраим Анкулов Данияр Омирбековичтин шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Жээнбеков Долот Эрмекович жана финансылык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Алтынбеков Нурдин Алтынбековичти каттоо жөнүндө номер 27 1-Май шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер катары өзүн өзү көрсөткөн Капаров Чыңгыз Капаровичтин шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Исаков Жээнбек Асанбекович жана финансылык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Абдыкадыров Улукмырза Алмазбековичти каттоо жөнүндө номер 27 1-Май шайлоо округу боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер катары өзүн өзү көрсөткөн Нурматов Темирбек Асановичтин шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Нурматова Гүлсайра Асановна жана финансылык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Кулубаев Бактыбек Мукашевичти номер 29 Свердлов шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер катары өзүн өзү көрсөткөн Салянова Аида Жеңишбековнанын шайлоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Садыкова Рабига Садвакасовнаны жана финансылык маселелер боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Турдалиева Чынар Алымкуловнаны каттоо жөнүндө чечим долбоору сиздерге сунушталат. Көрсөтүлгөн талапкерлер мыйзамда коюлган талаптарга жооп берет. Рахмат. Суроолор барбы, коллегалар? Суроолор жок болсо сунушталган чечимдердин долбоорлоруна добуш берсеңиздер, ким макул? Кайрат Атамкалиевич. Бир добуштан кабыл алынды. Урматтуу коллегалар, ушун менен күн тартибине киргизилген маселелерди карап чыктык. Отурум жабык деп жарыялайм. Чоң рахмат баарыңыздарга. Кийинки отурумга чейин саламатта болуңуздар.